Байке, байке, сүзбөңүз. Тийбеңиз, тийбеңиз, тийбеңиз. Байке, врачты сүзбөңүз. Видео көрсө да, сиз сүзгөнүңүздү көрсө. Да, соттон видео таппайбы я. 9-июль күнү улуттук госпиталдын дарыгери бейтаптын жакындары тарабынан сабалды. Ага карабастан, ал 3 күн бою камакта жатканы маалым болду. Бул окуя социалдык тармактарда кызуу талкууну жаратты. Биз «Поликлиника медиасы» медиа рейд программасынын алкагында бул окуянын чоо жайын билүүгө аракет кылдык. 9-июль күнү Бообек Сооронбеков күндөгүдөй эле бейтаптарды кабыл алуу менен алек болгон. Ошол маалда ооруканага кайрылган адамдын жакындары менен дарыгердин ортосунда чыр чыгып, натыйжада дарыгердин кийимин тытып, өзүн сабап салышкан. Вообще можете посмотреть. Аял кишилерди урушуп атат, эркек кишилер. Врачи правильно. Ты же взрослый, можешь разговаривать нормально. Окуя тууралуу биринчилерден болуп бейтаптын эжеси Сезим Азизбекова өзүнүн Инстаграмдагы баракчасына жазып чыкты. Анын айтуусу боюнча, аталган дарыгер ага корс мамиле жасап, керектүү жардамды көрсөтпөй койгон. Ординатор Сооронбеков Бообек Юсупович оройлук менен коридордон чыгуубузду талап кылып, апамды түртүп, бизди сөгүп кеткен. Сооронбеков мага жакындап келип, коркутуп, провокация кылды. Мен коргонуу үчүн түртүп жибердим. Ошондон кийин ал колума бир нече жолу чапты. Атам мени жактап, жаңжал чыкты. Ординатор дагы кол салууга аракет кылган, бирок дарыгерлер аны токтотуп калышты. Бирок социалдык тармактагы сын талкуулардан кийин ал постун өчүрүп, баракчасын жаап салган. Окуя кандай башталган, чырдын себеби эмнеде? Бул тууралуу жабыркаган дарыгер «Поликлиника» медиасына айтып берди. В общем, вот я врач-ординатор, получается, 9 июля я как врач-ординатор помогал своему дежурному врачу. И на тот момент, получается, я осматривал других пациентов. Сказали, что поступил пациент с носовым кровотечением. Эрбол Талабек, дежурный врач, он спустился вниз и оказал первую медицинскую помощь, а именно сделал тампонаду носу, остановил кровотечение. Этим занимаемся мы, лор-специалисты, да, получается. Через некоторое время его подняли на второй этаж, положили в смотровой кабинет, оказали всю необходимую помощь, сделали капельницу и остановили кровотечение, получается. Через полчаса, чтобы вы понимали, это был смотровой кабинет, где мы оказываем первую медицинскую помощь, получается. Мы остановили, сделали все необходимое, пациент был в относительно удовлетворительном состоянии, был в сознании, да. Далее, получается, Эрбол Талабекович, как дежурный врач, он попросил меня на кресле каталки перевести пациента в изоляторную палату. Изолятор палат, потому что мы его уже госпитализировали в наше отделение, получается. Я попросил помощи у медсестры, и мы его усадили на кресло-каталку. И далее мы поехали, получается, то есть не поехали, я повез его, я вез его максимально осторожно, следил за ним, получается. И во время перевозки я вот заметил то, что у него начинается вот какое-то головокружение. Я позвал помощь, сказал вот медсестре, что позвали помощь, дежурного врача позвали. В этот момент прибежали родственники пациента, дежурный врач и все другие врачи также прибежали, получается. И в этот момент родственники были, ну, в возбужденном состоянии, они тревожились. Ну, это, в принципе, я их понимаю, я их в этом не виню, получается. Мы оказали медицинскую помощь, пытались его привести в чувство, и кто-то брызнул водой и привел пациента в чувство, получается. А в этот момент родственники начали вот еще больше вести себя агрессивно, начали накидываться, сказали, что позовут главврача, будут жаловаться в Минздраву. Мы все это слушали, при этом они говорили ну, такие неприятные слова, то, что вы все врачи тупые, то, что вы вообще безграмотные, что ничего вы не делаете. Хотя вот такие вещи, как головокружение у пациента, это происходит, это частое явление. Может, для обычных людей это вот такой шок, да, но мы как медик с этим сталкиваемся очень часто, в этом нет ничего такого. Мы оказали помощь и далее перевели пациента в изоляторную палату. Я в этом участвовал, да, я фактически вез. И далее его положили в изоляторную палату, и я оказался возле двери изоляторного кабинета. И рядом стояла вот ее мама, а также вот женщина Сизим, да, как я понимаю, ее зовут. И в этот момент мама почему-то начала винить в произошедшем меня, начала меня обвинять, оскорблять, и она вот в грубой форме меня послала. И меня это немного обидело. Я сказал то, что я дежурный врач, ну, не дежурный, я оказываю медицинскую помощь, я должен здесь стоять, я не могу убежать там, отойти, потому что дежурный врач, Эрлот Албекович, он должен мне давать как бы поручения, да, я должен там стоять. И я отказался отходить, да, потому что я же не могу вести свою врачебную деятельность на основе эмоций родственников. Родственники, они вот возбуждаются, они ведут себя, ну, по-разному, да, но я должен вести себя так, как соответствую, как должен вести себя врач, да, и в этот момент я остался. Это ее разозлило, почему-то началась небольшая словесная перепалка, я ее не оскорблял, я ее вообще не бил, я ее вообще не трогал вообще. И в этот момент она взяла, разорвала мою верхнюю хирургическую форму. Я немного отошел, я был немного в шоке. И ко мне подошел отец, вот начался ажиотаж, они начали истерить, обвинять то, что я что-то, что их материл, там что-то в этом роде. И подошел еще и отец вплотную ко мне и ударом головы нанес, получается, удар в область верхней губы. Но удар был настолько сильный, то, что я вот всей головой отшатнулся. Бирок андан көп өтпөй милиция кызматкерлери келип, Бобикти алып кетишкен. Но далее, через полчаса после этого инцидента, приехали оперуполномоченные. Я думал, то, что они приехали, чтобы я написал заявление на нападавших. Меня многие уговаривали, то есть не уговаривали, наоборот, говорили то, что я лучше написал заявление на них. Я отказывался. И вот через полчаса приезжают оперуполномоченные, говорят то, что на вас написано заявление. Это меня сильно удивило, раз уж на меня напали и на меня же написали заявление. Я спросил, по какому обвинению. Они говорят то, что за мелкое хулиганство, то, что вы материли, там, сказали какое-то матершинное слово. Я сказал, что я этого не делал, не материл, и рассказал свою историю, то, что на меня напали, что именно мне нужна поддержка, то есть то, что мне нужна как бы медицинская помощь. Ал учурда окуяга күбө болгон дарыгердин кесиптештери да эмне болгонун айтып берди. Мен катышкан жеримдеги окуя, мен ординаторский 2де отурган жерде коридордон кыйкырык чыгып калды. Мен жүгүрүп чыксам эле, биздин ординаторубуз Бообек деген жигит, Сооронбеков, ал ошол жерден көйнөгү айрылып, операционный формасы айрылып турганы көрүндү. Бирок ким кандай болгонун бөлөк көргөндөр айтып берет. Мен ошо айрылган бойдон эле аны көрдүм. Анан кийин мен жака басканда, атасы менен баласы балага келатканда, ошо атасы менен баласы уруп койбосо экен деп ортолоруна тура калдым. Ошо ортосуна тура калганда, атасы болсо алып туруп, жакадан алып баланы сүзүп ийди, мурунгабы, башына тийди. Ошол учурда дагы уулу да кошулуп кетпесин деп ортосуна тура калып ажыраттым. Бирок уулу эч кандай кол салган жок, ал кайра атасын тартып алып кетти. Андан кийин баланын оозунан бир да жаман сөз чыккан жок, эчтеке деген жок. Только ал бир гана сөз айтып атты: «Эмнеге мени урасыз?» — деп гана ушинтип айтып атты. Андан кийин мен элден жардам сурадым. Ошол убакта эч ким жок болуп калды, бар элдер да жок болуп кетти. Мен билем, көчөдөн жок болуп кетиши мүмкүн, но отделение жок болуп кетет деп ойлогон эмесмин. И ошол учурда старший медсестра келип, ошол жардам берип калды. Ортобузга туруп, анан экөөлөп ажыратып калдык. Мен ошо кабинетте өзүмдүн жумуштарым менен алектенип аткам. Ошол экинчи ординаторский менин кабинетимдин жанында эле болуп калат да. Анан кыйкырык үндөр чыкканда мен чыга калсам, Бакыт Курманбекович, ошо врач, биздин врач, ортодо ошо пациенттин родственниктери менен ортодо аралашып атыптыр да. Анан бара калып эле: «Эмне болуп атасыңар?» — деп ошентсем, Бообек ошо ординатордун эмеси айрылган, анан оозу канап кетиптир да. Анан «Эмне болуп атасыңар?» — деп эле мен ординаторскийге кирип эле, Бообекти: «Эмне болуп атасыңар?» — десем эле, Бообек уже калчылдап, өзүн терять этип калыптыр да. «Мен эч нерсе кылган жокмун, мен силерге эмне кылдым?» — деп эле ошентип атат да. Ошол жерден эжекесиби же карындашыбы, мамасы бар болчу, карындашы бар болчу, оозго алгыч сөздөр менен кыйкырып атты да. «Сволочь», анан аябай сөздөр менен, эмне дейт, «Кармаган асманыңар болсо таштай бергиле, мен отделенияны жок кылып салам», ушундай сөздөр менен аябай айтып атат да. Анан мен ичине кирдим, Бообекти: «Болду, успокойся, тигил жака чыкпай эле койчу, азыр бул жак бүтсүн, анан чыгасың», — деп ошентип. Мен эшикке чыгып: «Эмне болуп атасыңар?» — деп эме кайрылдым, бирок мени бир алар уккан жок да, аябай агрессивный состоянияда болчу алардын баары тең. Атасы болсо ушунчалык жулунуп атыптыр, Бакыт Курманбекович болсо «Болдугула, болдугула» деп ошондой болуп атыптыр да. Отделениядан медсестралар болсо, астынан чыккан медсестраларга агрессивный отношение кылып: «Эмне күлүп атасыңар силер, күлкүнүчтүү болуп атабы, мен силер менен чогуу күлөм» деген ушундай сөздөр болду да, аябай агрессивный болду. Биз даже ошо «Акырынгыла, четке тургула» дей албай калдык. Уже бизге коридор менен бир болуп кыйкырып атышты. Биз унчуккан жокпуз, сүйлөгөн жокпуз. Даже «Четке тургула, бизге мешать этип атасыңар» деген сөздөргө айтууга биздин эмебиз болгон жок да. Ошо сүйлөп айта албадык. Сүйлөсөк эле ошо «Эмне, силерди жок кылып таштайм», ушундай агрессивный сөздөр болуп атты. Сооронбеков башында укук коргоо органдарына кайрылууну каалаган эмес, бирок экинчи тарап арыз жазып, иш сотко чейин жеткен. Дело начало пахнуть тем, что меня хотели запереть. Как я понял, за вот это мелкое хулиганство, это называется административным делом, и за это полагается 5 суток ареста либо 5500 штрафа. Но сейчас я понимаю, что на тот момент меня бы закрыли на пятеро суток, чтобы я не мог как-то вот дать свои показания, чтобы я не смог написать свое заявление, чтобы я не мог дать вот показания на телесные повреждения. И там же я написал встречное заявление и потребовал, чтобы меня повели в больницу, чтобы меня обследовали. Далее вот я поехал с ними, сотрудник полиции, и в отделении нейротравматологии уже меня госпитализировали с подозрением на закрытую черепно-мозговую травму, потому что мне было плохо, я, честно говоря, не особо понимал, что там происходит, не знаю, мне просто вот вели, говорили: вот протокол, вот там что, какой-то штраф, что завтра будет суд, и вот я вот позвонил отцу, он сказал писать встречное заявление. Как я понял, заявление нужно было писать изначально, да, и не строить из себя джентльмена. Ал мээсинен жаракат алып, өзүн жаман сезип жаткандыгына карабастан, милиция кызматкерлери аны алып кеткен. Андан соң сот аны 3 күнгө убактылуу камоочу жайга киргизүү чечимин кабыл алган. Далее, опять-таки, они показали протокол, сказали: вот, ознакомьтесь, напишите, вы как бы согласны с этим протоколом или не согласны, у вас только два выбора. Я сказал: не согласен. И далее, после сотрудники РОВД повели меня уже в суд. Мы там немного ждали, после мы зашли, и на суде как-то однобоко провели дело. Участковый почему-то собрал материалы против меня, как я понял, свидетелей, которые там были, не опросил, а собрал каких-то других свидетелей, которые выступали против меня. И суд прошел, почему-то, ну, не почему-то, конечно, я не знаю, какие судебные особенности есть, но суд дал мне, получается, трое суток ареста. Соттун чечими чыгаар замат дарыгерди ошол жерден дароо эле камакка алып кеткен. Я думал то, что мне объяснили, сначала объясняли то, что будет 10 дней на обжалование суда. Но далее, через час мы сидели с отцом, ждали, и постановление вышло, сказали то, что меня заберут сразу же. А на тот момент я был как бы пациентом в нейротравматологии, у меня все еще была закрытая черепно-мозговая травма, как и сейчас, да. У меня было плохое состояние, не знаю, вот. Но, несмотря на это, забрали и отвели в спецприемник. У меня была вот слабость, головные боли. Как оказалось, у меня еще повышенное давление было. И уже потом дали там, положили в спецприемник, забрали телефон, там, паспорт и все, что там было. Сооронбеков иштеген улуттук госпиталдын профсоюзунун төрагасы Дөөлөс Муратбеков соттун чечимин кайра кароону талап кылаарын билдирди. Информация берип, ушундай ушундай болду деп. Азыркы учурда Бообеке өзүнүн адвокатын жалдадык. Андан тышкары биз борбордук комитет менен биргелешип, кайра ушул соттун чечимин кайра кароого кат даярдадык. Мына бүгүн кайра беребиз. Бүгүн да мына саламаттык сактоо министерствосунда чоң чогулуш болду ушул инцидент боюнча. Баардык инстанциялар билет бул жөнүндө. Андан сырткары ал милиция кызматкерлери тарабынан бир катар кызматтык укук бузуулар болгонун да белгиледи. Больницада жаткан бейтапты врачтарга айтпай туруп алып кетип калыш, бул биринчиден, туура эмес. Экинчиден, ошол ооруп жаткан адамды соттош да туура эмес. Үчүнчүдөн, мисалы, Бообек киши өлтүргөн жок да же болбосо Бообек жардам бербей койсо бир жөн. Бообек жана башка дарыгерлер өзүнүн милдетин так аткарды. Дарыгер Бообек Сооронбековду кесиптештери аны оор басырыктуу жана жоопкерчиликтүү адам катары сыпаттайт. Мындай жүрүш турушу боюнча, бейтаптарга кылган мамилеси боюнча, коллективде жүргөн, алып жүргөнү боюнча мен ал жигитти жакшы жагынан эле көрүп жүрөм. Ачыкча бейчеки иштерин көргөн жокмун, байкалган жок. Жумушуна так, сөздөрү орундуу, ооруларга терең мындай бир кылдаттык менен мамиле жасаган жигит ал. 2 жылда көп нерсе билинип калат. Ал адам кээде кирип чыкканча деп коет, бирок 2 жылда анын кандай оң терс жактары баары көрүнөт да, жашыра албайт коомдон. Ал эми аны менен бирге окуган группалаштары мындай окуяга тынчсыздануусун билдирди. Бобек менен 2 жылдан бери улуттук госпиталда чогуу иштейбиз. Бобек жөнүндө кыскача айтып кетсем, бул аябай жоош жана аябай оор басырыктуу жигит. Буга чейин эч ким менен урушканын көргөн эмеспиз. Ал аябай, Бобек, билимдүү, пунктуальный, орусча айткандай, спокойный жигит. Ушул окуядан кийин биз негизи, особенно жаш дарыгерлер, өзүбүздүн келечегибиз үчүн бир аз кооптонуп турабыз. Особенно госбольницада иштесек, мындан кийин мындай окуя кайталанбайт деп бизге эч ким гарантия бере албайт жана бир аз коркуп турабыз иштегенден. Иса Ахунбаев атындагы медициналык академиянын өкүлдөрү бул окуяны адилетсиздик деп атап, милиция кызматкерлеринин ишине укуктук баа берүүнү талап кылды. Элибизде айтылгандай, уурусу күчтүү болсо, ээсин доого жыгат. Дал ушундай акыйкатсыздыкка биздин кесиптеш, өз милдетин так аткарган дарыгер кабылды жана корголуунун ордуна куугунтукка алынды. Өз милдетин аткарып жаткан дарыгердин баардык жагдайлар такталбастан куугунтукка кабылышы бир гана медициналык коомчулукта эмес, адилеттүүлүккө, адам укуктарынын корголушуна жана мыйзам үстөмдүгүнө кызыккан баардык жарандарды нааразы кылат деп айтылат кайрылууда. Азырынча Саламаттыкты сактоо министрлиги тарабынан расмий билдирүү боло элек. Не знаю, ну, мне было, честно, обидно, да, то, что вот после 9 лет учебы, да, вот я вот врач-ординатор, я за это ничего не получаю, да, вот то, что я там дежурил, то, что я оказывал медицинскую помощь, за это мне ничего не дают. Я как раз таки наоборот плачу контракт, и после всего этого, вот, не знаю, вот на меня нападают, меня забирают под, не знаю, под какие-то, подключая какие-то административные свои связи. И в итоге я оказался в спецприемнике, лежал, смотрел на стену и думал, заслужил ли я это, да, вот. Я не знаю, мне стало очень обидно в этот момент.